Üstüздөгү жылдын 9 айынын жыйынтыгы менен бажы төлөмдөрүнүн болжолдуу кирешеси 64.8 миллиард сомду түздү. Бул жыл аягына чейин белгиленген планга жетпейт дегенди түшүндүрөт. ЕИП өлкөлөрүнүн түшкөн салым 14 миллиард 400 миллион сом болжолдуу. Салыштырма 22.2% көрсөткүчү. 22 жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча бажы төлөмдөрүнүн иш жүзүндө түшүүсү 52.9 сомду түздү. Кыргыз Республикасынын финансы министрлиги тарабынан белгиленген пландаштырылган көрсөткүч 81.6% түздү. Же болбосо 11 миллиард 915 миллион 500 сом өлчөмүнө аз аткарылып атат. Булардын баарына азыр түшүндүрмө бар. Мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Самат Исабековдун айтымында бажы төлөмдөрдөн 50.4 миллиард сом, ЕИП өлкөлөрүнөн түшкөн алым 14.4 миллиард сомду түзмөк. Бирок Россияга карата киргизилген санкциялар менен тажрыйбасы жок. Айрым кызматкерлердин айынан пландалган сумма чогултулбай калган. Белгиленген өлчөмдү чогултууга дагы бир тоскоолдукту төрага сатып алуучулардын азайышы, деги эле сатып алуу жөндөмдөлүгүнүн төмөндөшү себеп болуп жатканы менен түшүндүрдү. Кытайдан кирип негизги эле баягы импорт товарларды биз Кытай мамлекетинен алабыз да. Бизден өтүп ары Казакстан аркылуу Россия мамлекетине барат. Россия мамлекетинин жашоочулары бүгүнкү күндө акыркы ошо товарды колдонуучу сатып алуучулар болуп эсептелет. Демек бул жерде баягы сатып алуу, пайдалануу, сатып алуу көлөмү азайгандыгы бул ошо сатып алуучулардын сатып алуу жөндөмдүүлүгүнүн кескин азайып төмөндөп кетишинен кабар берет. Жакында Кыргызстан айрым түрк тилдүү мамлекеттер менен бажы тармагында ыкчам маалымат алмаша баштайт. Мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Самат Исабеков бажы процесстерин жөнөкөйлөштүрүү жана соода жүгүртүүнү ыңгайлаштыруу максатында Кыргызстан, Өзбекстан менен ыкчам маалымат алмашуу боюнча макулдашканын билдирди. Түркия, Азербайжан, Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан мамлекеттери Самаркандта кол коюу болуп, бул деле ошол жагынан алып караганда, мисалы 2015 жылдан бери Кыргызстан менен Түркия ортосундагы соода экономикалык байланыш мамлекет деңгээлинде эмес, бажылык жана процесстерди жөнөкөйлөштүрүү шартында иш жылбай келип тур, ошону биз жандандырдык. Кудай бирсе жакында ошо кол коюу болот. 9 айдын аралыгында бажыдагы мыйзам бузуулар боюнча 2690 факты катталган. Анын кесепетинен мамлекетке 455 миллион сом зыян келтирилген. Ошондой эле аталган кызмат 9 ай аралыгында банги кылмыштары боюнча 33 факт аныкталып, мыйзамсыз жүгүртүүдөн 33 килограмм гашиш, 14 килограмм марихуана алынганын айтты. Бажы кызматы санариптештирүүнүн алкагында өткөрмө пункттардын баары тиешелүү жабдыктар менен камсыз болгонун билдирип, мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюуга жардам берип жатканын белгиледи. Айза Камчыбекова, Нурдан Карытбеков, Пирамида.